Саламатсыздар, урматтуу көрүүчүлөр. Президент Садыр Жапаров советтик репрессия курмандыктарын актоо боюнча мыйзам долбоорун артка кайтарды. Буга себеп катары бул каржы маселесин президент айткан. Негизи бул мыйзамды артка кайтаруунун кереги бар беле? Бул мыйзамдын мааниси жана ушул Кыргызстандагы акыркы убактарда Орусиянын саясатына тиешелүү болуп аткан окуялар жөнүндө сөз кылмакчыбыз. Бул үчүн бизде конокто саясаттануучу Эмил Жороев. Эмил мырза, саламатсызбы? Саламатчылык, саламатсызбы, Перизат. Алгач эле суроо, сиздин оюңузча ушул репрессия курмандыктарын актоо боюнча мыйзамдын артка кайтаруу боюнча мындай аныктама катынга карасак, жалаң эле мындай бүт акча маселесине келип такалыптыр да, бул ушул маселе канчалык маанилүү деп ойлойсуз? Бул чынында эле себеп ушундабы, же башка ошол эле Орусиянын же башка тышкы күчтөрдүн да, мүмкүн Кыргызстандын ичиндеги ар кандай күчтөрдүн бир таасири болду деп айта алабызбы? Туура айтасыз. Ошол президент четке какканына, кайра кайтарганына себеп катары негизинен ушул каржы маселеси көтөрүлүптүр. Албетте бир чети таң калыштуу бир аз күтүлбөгөндөй деп карасаң, бир жагынан албетте туура да деп ойлодум. Эгер чындап эле ушунчалык зарыл бол бул мыйзамды кабыл албай туруу өтө абзел болуп аткан болсо, демек жок дегенде ошол себеби кийинки мүмкүнчүлүктөргө, кийинки аракетке жол тосуп койбош керек болчу. Менимче ошол каржы маселесине байлап кайтарганы менимче эң бир чети ушундай тактикалык жеринде туура болду. Анткени демек каржы маселеси чечилсе же мыйзам долбооруна тиешелүү түрдө өзгөртүүлөр келип, ошончолук чоң көлөмдө каржы кетпей турган кылчу болсо же кандайдыр бир каржы булагы табылчу болсо, анда мыйзамдын негизги мазмуну эч кандай суроо туудурбайт. Анын максаты, түпкүрдөгү максаты суроо туудурбайт. Ал алга жылса болот дегендей бир маани бул чечимде. Анан ошол эле учурда, мисалы, бул мыйзам кабыл алынып атканда негизи көптөгөн бул мыйзамдын демилгечилери менен, ар кандай жарандык топтор менен да сүйлөштүк. Ушул бул 2-3 жылдан бери мындай бир талкууланып, мындай баардык тараптар бир келишимге келип туруп кабыл алынган чечим болчу да. Эми биз билебиз, Кыргызстанда азыр парламенттин көп чечимдерде мындай толугу менен эле президенттик аппаратка баш ийүүдө да. Анан ушул кабыл алынып келип, көптөгөн талкуулар өтүп, мына деп жалпы дүйнөгө жарыялап алгандан кийин анан чечим кабыл алынганына бир кандайдыр бир күмөн жаратып атат да. Биз ошол эле демилгечилер менен да сүйлөшүп көрдүк бул тема боюнча. Көпчүлүгү мындай артка кайрылат деп күткөн эмеспиз. Анан экинчи себеби дегенде, бул акталган күндө деле, мисалы, бул жерде негизги репрессияны жасаган өлкө катары советтер, анан ошол советтердин укугун алган өлкө катары, мындай правопреемник өлкө катары эсептелинет болчу деген дагы ойлор бар да. Сиз ушуга кандай карайсыз? Ал жагына менде күмөн жок. Негизги себеп бул мыйзам долбоору артка кайтканынын негизги себеби бул Россияга жаккан жок. Ал ошол Россиянын бийлигине жаккан жок жана бул мыйзам кабыл алынаары менен өтө күчтүү ошо пропагандалык аракет болуп жатты. Кыргызстандын өзүнүн ичиндеги дагы, биздеги деле ошол ар кандай Россияга ыктаган, Россияга өтө жакын болгон басылмалардын беттеринде жазылып атты. Бул жаман мыйзам, бузуку мыйзам, ар кандай Россия менен Кыргызстандын ортосунда маани бузалы деген мыйзам жана башка деген болбогон сөздөрдү айтып, Россиянын өзүндө болсо ого бетер, албетте буга каршы. Сиз айтканыңыз туура, бул мыйзам бир топ жылдан бери каралып келаткан, негизи мыйзам эмес, бул мыйзам камтып жаткан маселе бир топ жылдан бери каралып келат. Репрессия болгондугу анык. Аны биз баарыбыз моюнга алып, Кыргызстандын жаңы тарыхында, эгемен тарыхында биз жаңыдан ушул өткөн барактарды жаңыдан карап чыгып атабыз. Эми эле башталып, кайсы бир деңгээлде жанагы буга чейин кулуп буланган тарыхта бекилип жаткан
барактар эми ачыла баштады. Ошол эле 1916 жыл боюнча керек болсо бир 10-15 жыл мурда сөз да кылганга дай албайт болчубуз. Азыр болсо ошону казып билип чыгып атабыз. Ошол сыяктуу эле Советтер Союзунун башталгандан баштап биринчи жылдарындагы Сталиндик репрессиялар, андан кийин деле болгон Сталинден кийин деле болгон репрессиялар, аракеттер болгон. Бирок ол мыйзам так ошол Сталиндин убагындагы өзгөчө жанагы 37-ci 38-ci жылдардагы болуп өткөн репрессиялар боюнча күнөөсүз, адилетсиз, такай саясий себептер менен улутчул деп ошол кыргыз улутуна өтө эле басып кеткендиги үчүн басым жасаганы үчүн улутчул деп кулак деп ар кандай себептер менен миңдеген кишилер камалып, соттолуп жана өлтүрүлүп кеткен. Биз азыркы кезде бул боюнча репрессия болгон экен деген маселе талаш деле жаратпай турат. Маселе жөн гана ошону мыйзам түрүндө бекитип, мыйзам жолуна мыйзам нугуна салып, ар кайсы жерде, ар кайсы ыкма менен, ар кайсы метод менен, ар кандай форматта болбосун деп бир калыпта ушул репрессияланганды актоо боюнча аракет болсун деген максат болчу. Бул жерде эмне болуп атат, эмне туудурулуп атат? Албетте мурас ошол Советтер Союзунун мураскору катары Россия чыгып жанагы сөз тандаганда эмне? Империялык мураскор катары Москва азыр ошол өзүнүн баштаган Москвадан чыгып Москванын атынан болгон бийликтин кылгандарына эң эзелки баштапкы Советтер Союзу орнуп жаткандагы жылдардагы ар кандай иштерди кайра каралышына каршы болуп, башкача баа беришине каршы болуп ушундай өтө бир катуу туруштук берип позициясын карманды. Бул менимче даана көрүнгөн нерсе. Чындыгында мен билишимче президент өзү деле жеке көз карашында бул мыйзамды колдоп, керек болсо ушундай мыйзам керектигин деле айткан жерлери бар экен. Мен өзүм тез сүйлөшкөн эмесмин албетте, бирок аны менен сүйлөшкөн кишилерден кабарым бар ошондой. Анткени бизде бул жөн гана бир абстрактуу нерсе эмес. Керек болсо ошол президенттин өзүнүн деле үй бүлөсүнөн, ата бабаларынан ошол репрессияланган кишилер бар экен. Андайлардан ошо азыр жалпы саны менен жалпы жондон 20 000 кишинин аттары бар экен. Ошол репрессияланганлардын жана аты акталууга тийиш болгон кишилердин аттары тизмеси. Демек бул канчалаган Кыргызстандын ар бурчунан, ар тарабынан келген, чыгаан кишилердин тагдырлары. Азыр ошолордун үй бүлөлөрү, бала чакалары, небере чеберелери бар, чоң кишилер болуп. Ошолордун алдында ошол мыйзамсыз, же адилетсиз өзгөчө, адилетсиз репрессияланган, адилетсиз ак аттары караланган кишилер ошол акталышын көздөгөн мыйзам бул. Менимче бул маанисинде эч кандай кынтык жок. Мааниси боюнча биз бир гана нерсени байкап турабыз. Бир гана нерсеге туш болуп турабыз. Бул ошол Россиянын жана Россиянын көз карашындагы тарых гана туура экен деп моюнга алабызбы? Ошол Россияга ыңгайлуу болгон гана тарых туура тарыхпы? Же ошо тарыхта да керек болсо ар бир тарыхый окуя бул интерпретация болгон. Чечмеленген тарых деп билишибиз керек. Саясий кырдаалга жараша ошол кездеги коммунисттик, социалисттик революциянын талаптарына жараша, Сталиндик режимдин талабына жараша, канчалаган эл душманы деген түшүнүктөр болгон, байманаттар деген түшүнүктөр болгон, басмачылар деген түшүнүктөр болгон жана өзгөчө ошол категориядагы кишилер боюнча азыр ошо Россиянын сөзүн сүйлөгөн кишилердин жүйөсү ошол кылмышкерлерди актаган жатат Кыргызстанда андай болбойт деп. Биз кылмышкер деп ким аларды кылмышкерге чыгарды?
кималарды ошентип аныктады деген сөз суроого биз али кечээ жооп бере элек болчубуз. Мына ушул мыйзам менен ошого жооп берген турат элек. Басмачы деп мисал үчүн өзүбүздүн гана сөз менен өзүнүн өлкөсүндө, өзүнүн жеринде жүргөндөр кантип басмачы болот? Сырттан келген бийликке каршы турганга аракет кылгандарды басып кирген бийликке, басып келген күчтөргө туруштук берели деп, аларга каршы болуп, мүлкүн, элин, жерин коргоп калганга аракет кылып, партизандык согуш жолуна түшкөндөрдү басмачы деп атап, өзүнүн жеринде. А кирип келгендер тескерисинче жана ак болуп калат атпайбы? Албетте. Бул эми өтө бир ак же кара деген деп бөлүштүрүү деле өтө азыр туура эмес албетте. Сөзсүз түрдө бир тарап капкара мыйзам бузуучулар, адилетсиздер болгон, а бир тарап апакай болгон деп айтуу тарыхта эч качан туура болбойт. Бул ар бир киши боюнча маалыматтын жетишинче ушу архивтерден сакталып калган маалыматка жараша биз баа берүүгө барышыбыз керек деген маселе. Ошондо Кыргызстан бул эмне? Биринчиден жана жеке кишилердин аты боюнча адилеттүүлүк орнотулушу эң чоң маселе. Экинчиден болсо бул Кыргызстандын кыргыз мамлекет болгондон кийин, эл болгондон кийин биздин ошол жакынкы эле 100 жылдай болгон тарыхыбыздын биз үчүн бейтааныш болуп архивделип секрет болуп купуялыкта сакталып келген тарыхты биз өзүбүз өз түшүнүгүбүзгө, өз баалуулуктарыбызга жараша чечмелеп алуубуз зарыл болуп турат. Маселе менимче эң чоң маселелердин бири ошо. Биздин эгемен тарыхыбыздын маселеси жатат бул жерде. Анан бул нерсе ушул азыркы күнгө чейин айрыкча Орусиянын мисалы мурдагы колонизатор империя катары азыркы күнгө чейин эмне үчүн ушул тарыхты мындай ачыкка чыгаруудан, бул бизге гана эмес, бул жалпы эле Борбор Азия өлкөлөрүнө, башка өлкөлөргө карата дагы мындай бир аябай ушул тарыхты жаап жашыруу, ачыкка чыгарбоо боюнча аракет аябай күч да. Бирок болбосо азыр аларды мындай ойлонто турган башка маселелер да көп, бирок эмнегедир ушундай эмелер, ушундай маселелерге буларга катуу тийүүдө да. Себеби эмнеде? Эгер империя, мурдагы империялар, мисалы биз билебиз, мурдагы империялар дүйнөнү жарым баскан, ошол эле Улуу Британия канчалык азыркы күндө кандай маселелери бар, э мурдагы колониялар менен. Эгер империя ушундай болгон, тарых ушундай болгон деп мындай бир моюнга алганда, азыркы күндө саясаттын эмнеси өзгөрөт? Эмне үчүн мынчалык коркушат? Бул суроо боюнча көптөгөн талкуулар болуп келет. Китептер жазылат керек болсо, Россияда россиялык ошол коомдук маданиятта, коомдук талкууда эмнеге кээ бир нерселер ушунчалык түшүнүксүз тырышып бекем карманып эч бошото койгусу келбеген бир кубулушту байкайбыз? Эмнеге мынчалык өлүп талып сактап калайын деген ушул сыяктуу эле өзүнүн басып өткөн өткөлүн кээ бир башка мурдагы империялар анчалык бекитишпейт деген суроо туулат. Менимче биринчиден Россиянын мисалында бул өтө жакынкы эле кезде, кечээ эле 91 жылы официалдуу түрдө бузулган ошол нео империя дейбизби, так империялардын да түрлөрү көп болуп атат. Ошол империялдык мамлекеттин тарыхы болуп атат. Бул деген азыркы жашап жаткан эле кишилердин басып өткөн жашоосу болуп атат. Алыстай элек тарыхта. Экинчиден такай бүгүнкү күндө болсо өзгөчө, ошол Путиндин президенттигинин алкагында өзгөчө акыркы жылдарында бул нео империализм көрүнүшү толук эле көрүнүп атканы эч камса суроо деле туудурбай калды. Ошол мисалы үчүн Украинага болгон согушун ачып жатканда, согуш баштала электе эле жана толук кандуу согуш баштала электе, ушу 20-чы, 18-чи, 19-чу жылдардан баштап эле атын атабай туруп, мисалы үчүн Украинаны айтам деп, бирок Кыргызстанга, Казакстанга, дээрлик бардык ошол мурдагы совет өлкөлөрүнө тиешелүү кылып айтып жаткан жерлеринде мисалы үчүн айтат, бул мамлекеттерди биз курганбыз дейт.
Совет Россия империясы бұларды мемлекет қылған екен де, басқаша айтқанда. Ошол 70 жыл бойы біз бұларды басып тұрып, анан 70 жылдан кейін 91 жылы бошоту бергенбіз. Антпегенде бұл мемлекеттер біздің Россияның қол астындағы жерлер болған. Елдері қол астындағы елдер болған. Толық бойдон эмнеси болса ошол Россиянын суугасы болгон. Россиялык падышалыктын же ошол мамлекеттин буларга берилген белектери болуп калды. Ошолорду кайтарып алышыбыз керек деген. Жана Советтер Союзунун ураганын эң чоң катастрофа деп алып келбеди, атактуу бир сөз бар Путиндин. Ошол алкагында карачу болсок, ошол сөздөрүн улаштырып карачу болсок, демек ошол мурдагы өздөрү романтизировать этип алганда, романтика сыяктуу тарыхый бир романтицизм деген бул өзгөчө бир оорулуу нерсе. Ошо мурдагы бийиктигин өтүп кеткен азыр жок болуп жаткан алар таба албай жаткан улуулукту кайра ордуна ошо башкаларды басмырлоо аркылуу башкаларды өзүнө кайра бекем өз каранды кылып басып алуу аркылуу кайра ордуна келтирүү деген максат турат. Менимче бул чынында бул Путинге гана тиешелүү эмес, кайсы бир деңгээлде ошол Путиндин идеологиялык ар кандай риторикасынын кесепети менен мүмкүн тереңирээк жаткан элинин өзүнүн да көз карашы ошондой. Ошо Россияда бул кенен тараган бир көрүнүш болуп атат. Ошол башка мамлекеттер Россиянын кол астында, Россиянын үстөмдүгүнүн астында жашап калыптанып келген элдер Россияга тиешелүү тарыхты, Россиянын кылган кылыктарын, кылган тарыхый иштерин кайра баалоого жол берилбеши керек. Россияга тиешелүү болгон тарых барактары кайра каралып чыкпашы керек. Россиянын ыңгайына жараша, көз карашына, идеологиясына жараша эмне ак делген болсо ак бойдон калыш керек, эмне кара делген болсо кара бойдон калыш керек деген көз караш. Менимче бул деген түпкүрүндө ушул биз сыяктуу төгөрөгүндөгү башка мамлекеттерге толуккандуу суверендүүлүктү бербөөгө, суверендүүлүгүн тааныбоого болгон аракет деп баалайт элем. Анан кайра мыйзамга кайтып келе турган болсок, мисалы ошол жанагы Сталиндик репрессия, Советтик репрессиянын курмандыктары катары, мисалы биз быйыл белгилеп аткан Кара Кыргыз автономиялуу областы, негизи эле Кыргызстандын мамлекеттүүлүгүн ошол убакыттан баштап бир пайдубалын түзүп келген кишилери, мисалы Иманалы Айдарбеков, Баялы Исакиев, Төрөк Кулайтматов, Касым Тынстанов сыяктуу кишилердин орду бар да. Анан ушул мүмкүн, мисалы бир сиздин өзүңүздүн оюңузча, мүмкүн ошол Кара Кыргыз автономиялуу областын, эгер биз азыр Кыргызстандын эгемендүүлүгүн башатты деп түшүнө турган болсок, мындай заманбап мамлекеттүүлүккө карата жол катары баалай турган болсок, мүмкүн бир ушул жерде мүмкүнчүлүк таап, ушул мыйзамды кабыл алып, же болбосо мындай 20-нчы кылымдагы ушул түзүүчүлөргө карата мамиле башкача болуш керек беле? Себеби дегенде биз көрө алдык, 31 августта деле бул маселе көз жаздымда калгандай көрүндү. Жалпы театралдашкан көрсөтүүлөрдө деле эмне үчүн ушул жерде мындай мамлекеттүүлүктүн башаты 100 жылдык деп белгилеп атканда мындайдыр бир терең татыктуу түрдө көңүлү бурулбай аткандай сезилип атат да. Сизге кандай сезилди бул маселе? Жалпы эле 31 август Кара Кыргыз автономиясынын 100 жылдыгы деген маселе. Ооба. Эми карабайсызбы? Ар бир ошол 100 жылдык деп, 50 жылдык деп ар кандай тегерек даталар келгенде юбилей белгилегенге, майрам белгилегенге өтө ынтызарбыз. Бирок оолу 100 жылдык Кара Кыргыз автономдук областынын 100 жылдыгын белгилөөнүн өзүнүн кажети канчалык деген суроо туулду эле менде. Ал деген ал биз эгемендик алган жокпуз ал жерде. Ал жерде ошол башка мамлекеттин, Советтер Союзу деген мамлекеттин карамагындагы ичиндеги административдик бир бөлүкчөсү болуп таанылдык. Бирок андай десең, чындыгында ал бул датаны, бул окуяны белгилөөнүн мааниси да өтө чоң.
Ошол Советтер Союзунун бир бөлүгү катары таанылганыбыз менен маселе ошол статуска жетишкенибиз деле болбой калышы мүмкүн эле. Так ошол биздин мурут аталары деген, улут аталары деген биздин лидерлер, сиз айтып кеткен улуулар сактап калган. Ошол биз мисалы үчүн орус өзбектер, казак элдери, тажик кошулардын баарысы эле ар бир элдин атынан алардын таасирлүүлөрү, салмактуулары талашып атып канчалаган эме дебат жүргөн ал жерде. Биз кандайдыр бир ошол аракеттердин, биздин лидерлердин аракеттеринин натыйжасында анан кайсы бир деңгээлде ошол административдик ыңгайлуулуктун себебинен өзүнчө бир бөлүк, аймактык бөлүк болуп таанылып калганбыз. Ошого жараша кийин бара бара республикалык статуска өтүп, андан кийин 91-ci жылы ошонун күүсү менен мамлекет болуп калдык. Демек, албетте белгилегенибиз деле туура. Бирок эгер ошончолук белгилечү болсок, белгилейли деп чечишкен болсок, 100 жылдык деп мына жылдын башынан бери айтып келатсак, демек майын чыгара белгилеш керек болчу. Жөн гана бир лозунгдардын, сүрөттөрдүн, ар кандай транспараттардын иш эмес бул. Бул деген ошол маанисин, маңызын жеткире элге жанагы бул күндүн, бул датанын баалуулугун бизге жеткириш керек болчубуз. Эмнеге кыргыз мамлекетинин башаты ошол жактан келе жатат? Азыркы заманбап жаңы кыргыз мамлекетинин башаты ошол 26-24 жылдан келе жатат деп белгилешибиз керек, эмнеси менен маанилүү деп айтыш керек болчубуз. Кайсы бир деңгээлде айткандай болуп атып, бирок жана сиз айткандар кандай саясий бир курч бурчтарды айттап өткөндөй, айланып өткөндөй болуп атабыз да. Так ошол 24-cü жылдагы Кара Кыргыз автономия облусун түзгөндөрдүн арасында так могул мыйзам долбоору актай турган кишилердин тизмеси болчу. Ошол кишилер дагы деле болсо мыйзам аркылуу толук кандуу бир таанылуу аркылуу акталган процесстен өтө элек. Ал 5-6 кишилердин аттарын билебиз, а канча мен айтпаймынбы? Ондогон миң кишилердин аттары турат. Ал ошол 20-cı жылдары же 30-cü жылдары гана эмес, мүмкүн так ошол 1-ci жылдары Советтер Союзу эмеле келе баштагандагы чоң окуялар болгон. 18-ci 19-cu жылдардан баштап аракеттер боло баштаган Борбор Азиянын чөлкөмүндө. Демек биз ошол 100 жылдыкты баалачу болсок, демек ошол 100 жылдыкты бизге сууга кылып, мурас кылып берген кишилерди да баалашыбыз керек. Ал деген тарыхыбызды чындап, чын дилден кайра карап чыгыш керек биз деген маселе бар экенин тааныш керек болчубуз. Мен ушундай. Азыркы күндөгү жаңтырга келе турган болсок, бүгүн эле мисалы Жогорку Кеңештин депутаты Исхак Масалиевдин пикири боюнча чоң талкуу болду. Социалдык тармактарда, башка жерлерде дагы бул ошол жамааттык коопсуздук жана келишим уюму Орусиянын Орусияга жардам берүү тууралуу, так ошол болуп аткан согушта жардам берүү тууралуу. Себеби дегенде эми биз билебиз, буга чейин дагы ар кандай формада айтылып келген бул пикирлер, жалаң эле Кыргызстан тараптан эмес, Орусиянын өзүнүн тарабынан дагы. Негизи бул эгер Орусиянын аймагында боло турган согуш боло турган болсо, эми ОДКБнын мааниси канчалык болот, анын алкагында Кыргызстандын ролу канчалык болот деген суроо туулуп атат да. Анан ушул Масалиевдин пикири өзү канчалык мындай бир мыйзамдуу дейсиз, кандайдыр бир акылга сыйган пикир деп айтсак болот? Эми акылга сыят эле, ал албетте пикир гана деп карашыбыз керекпиз аны. Пикири жеке пикир гана болушу мүмкүн. Ал фракциянын да пикири эмес,
парламенттин пикири ого деле эч кандай парламенттин көз карашын билдирбейт. Ал киши өзү ушул күнгө чейин коммунисттик партиянын, Кыргызстан коммунисттик партиясынын төрагасы, лидери. Жана ушул күнгө чейин ал киши менен мисалы үчүн сталиндик репрессия деген сөздү жөн айтып кете албайсың. Ал киши ушул күнгө чейин Сталинди актап келет. Анча мынча ката кетирген дейт, миллиондогондорду өлтүрүп соттоп жүгөргөн, системаны курган кишини анча мынча ката деле кеткен деп коет. Ал киши үчүн бул маселе албетте ал маселе эмес. Билбейм, так бул мыйзам боюнча, азыр талкууланып жаткан мыйзам боюнча Исхак агайдын жеке пикирин билбейт экенмин. Ал добуш бердиби, бербедиби, мен каршы чыккан болсо керек, анын кишинин көз карашы боюнча бул мындай мыйзам болбошу керек негизи. Бирок так конкреттүү ушул маселе боюнча билбейм. Бирок жалпысынан ал кишинин айтканында өтө бир формалдуу, өтө жанагы ошол теориядан эле алып калчу болсок, ошо ЖККУ уюму, бул кош коргонуу уюму, анын ичине кирген уюмдаш өлкөлөр союзник деп таанылып, бири бирине кол чабыш кылышы керек деген китепте жазылып коюшу мүмкүн ал. Китептин аныктамасы, китепти карасак, саясат тануудагы аныктамада мүмкүн ошол жамааттык коопсуздук уюмдарынын максаты ушул. Демек ушундай болуш керек деп. Абсамат Исхак Масалиев агай эми ал жаш бала эмес, китепти теориясын гана окуп кое турган, ал толук бир түшүнөт болуш керек. Бул согуштун каяктан келип атат, кандай согуш болуп жатат, жүйө катары Курск областына кол салып жатпайбы деп. А Курск областына эмне себептен кол салып жатат, анын алдыга чейин эмне болуп аткандыгын ушунчалык көзгө илбес. Менимче бул эмне деп коет, ою көз карашы бышып жетилген кишинин пикири мындай болбош керек болчу. Чоң киши, ал мындай кызуканды калдырып жиберчү жаш бала эмес. Ошондуктан бир чети бир эле ойлогонум, мүмкүн кандайдыр бир саясий максаты бардыр ал кишинде. Конкреттүү айтканда, азыркы эми жападан жалгыз оппозициячыл болгон депутаттар тобу болуп калат атпайбы алардын тобу. Мүмкүн ушундай сөз айтуу менен Россия тараптан бир колдоо алайын дейби, ошол жагына, ошолорго жакындайын дейби, билбейм. Мүмкүн ушундай сөз айтканда чындап Россиянын тим эле чырагына май тамып, эң алар эңсеп турган сөз катары кабыл алып калабы деген максатты айтып экен дейм. Ансыз деле Бишкекте азыр биздин бийлик Россия менен кунак өтө жакын болуп турат. Ушул маселеде деле Россия биз нейтралдуубуз дегенибиз менен де-факто иш жүзүндө Россияга бир топ жакыныраак экенибизди биз бекитпей деле келебиз. А бирок могу согуш боюнча чындап биз моюнга алыш керекпиз. Азыркы Украина мамлекети, жаңы Украина мамлекети Кыргызстан сыяктуу, Казакстан, Өзбекстан сыяктуу ошол өзүнүн доорунда калыптанып пайда болду. Эл катары, мамлекет катары ар бир бул элде биздин дагы, алардын дагы тарыхыбыз, дагы кылымдар карыткан узак тарыхыбыз бар. Деп, Европага кирип кетпесин деп, Америкага жакындашып кетпесин деп, ары түртүп, бери түртүп атып кол салып кирди. Эми Украин эли эмне кылыш керек болчу? Ал көчүп кете албаса бир жагына, же биркилеген бүркүт учуп өтө алгыс дубал куруп ала албаса, андай нерсе мүмкүн эмес. Ушул Россиянын ыңгайына жараша ушундай болуш керек экен деп эле алар өз максатын Россияга байлап кое албайт да. Ошолорду жүйө кылып, мына азыр толук бир мамлекетти талкалап
элдерин канчалаган миллионго чыкты билбейм, 100 миңге чыкты элдерин өлтүрүп, шаарларын такыр жер менен жексен кылып жаткан мамлекетти биз эми кичинекей Украина ошо туруштук берип бир аз өздөрүнө Россияга кыр көрсөтүп атканда Исхак агайдын Россияга эми жардам бериш керекпиз, союзник катары жардам бериш керекпиз деп сөз айтканы, мен жөн айтканда обу жоктук пикир, обу жок пикир. Мигранттарыбыз бар эле, миллион деген мигранттарыбыз бар эле, мигранттарды колдош үчүн деле бул таптакыр логикасы жок сөз. Билбейм эми кайсы логикадан ал мигранттарды жүйө кылып кайра эле Россияга колдоо көрсөтүшү керек деп жатканын эч кандай себебин көргөн жокмун. Мигранттарыбыз баса ушул согуш башталгандан бери дагы да көбүрөөк кордук көрүп атат, дагы да көбүрөөк дискриминация көрүп атат, зордук менен мыйзамсыздык менен жолдор менен ошол согушка жөнөтүлүп атат, өздөрүнүн каалоосуна терс жөнөтүлүп атат. Мунун баарысын менимче жап жакшы билет, бирок эмнегедир ушундай фикирди Бул айтып калыптыр. жана Исхак Масалиевдин сөзүнүн артында мүмкүн ошол чын эле коомдун пикирин ушул нерсеге даярдоо турбайбы деген суроомдун себеби, мисалы 20 августта деле ошол Жамааттык Коопсуздук кызматташтык уюмунун кайсы бир кишилер ошол, эгер эсимде болсо, жаңылык чыккан болчу да, эгер Россияга кол салуу улана бере турган болсо, булардын эмесинде Россиянын пикиринде азыр алар мындай кол салынган өлкө катары эсептеп атышпайбы? Эгер улана турган болсо, анда ЖКК'нун бир орду каралышы мүмкүн дегендей дагы бир пикирлер чыккан да. Анан ошондон кийин азыркы күндө карап көрсөк, Кыргызстандын социалдык тармактарында кыргызча аттар менен белгилүү болгон орусиялык пропагандалык ар кандай медиалардын күчөшү дагы байкалууда да. Бул мындай бир ар кандай суроолорду жиберип, мүмкүн ошол эле Орусиянын кайсы бир медиаларында мигранттардын согуштагы ролу жөнүндө, башка жөнүндө дагы аябай көп маалыматтар чыгып атат да, мүмкүн ушунун артында чын эле аябай кооптуу, олуттуу бир маселе жатпайбы деген суроо жаралып атат да. Бул маселе дайым бар албетте. Биринчи андай эгер эл пикирин, коомдук пикирди даярдоо керек болсо аны андай максаттуу тапшырманы Исхак агайга тапшырмак эмес. Бийлик дагы орустар тарап деле Масалиевке бербесе керек ал маселени башка бирөөлөр кылдырмак. ЖККУ уюмунун алкагында секретариатынын сөздөрүндө Россиянын тиешелүү кайсы бир аткаминерлеринин сөзүндө бул маселе дайыма четке кагылбай жана күн тартибинде карманылып келет. Алар түз бойдон ушул эми ЖКХ уюму бизге жардам бериш керек, жамааттык коопсуздук маселеси турат деп түз талап кое элек, бирок ал маселени четке каккан да жок. Жана Курск областы боюнча Украинанын аракети башталгандан бери ошол кичине жандандырып бул сөзгө кайра көңүл буруп келишет. Эми түз талап койчу болсо эми түшүнүктүү. Мисалы үчүн Казакстан куралдуу күчтөрүн жибербейт, анысы мурда эле айтылган нерсе ал. Армения болсо толук бойдон токтотуп койду өзүнүн аракетин. Кыргызстан менен Тажикстан калып атат. Ошол эмне кылышы мүмкүн, жардам береби, бербейби деп. Биздин жардамыбыз менен маселе эч кандай чечилбейт деле. Биздин канчалык согуштук аракетибиз аларга пайда алып келерин ойлонуштун эле кереги жок. Биздин согуштук аскердик мүмкүнчүлүктөрүбүз өзүбүзгө керек, өзүбүзгө зарыл. Кошулчу болсо бир гана Беларусь кошулушу мүмкүн андыктан. Беларусь буга чейин ансыз деле Украинага ар кандай аракеттерин кылып келет, Украинага каршы Россиянын жанында. Демек алар бир жерде түшүнүп турат, ЖКХ-нун алкагында ала турган жардамы деле көп деле эмес, ал жардамды алуу оңойго турбайт, бирок бул маселени жаап коюу дагы алар үчүн азыр керек эмес.
кайсы бир риторикалык, дипломатиялык деңгээлде ушундай аракеттер болуп жатат. Биздин деле мүмкүнчүлүгүбүз бар, биздин деле досторубуз бар деген сыяктуу аракеттер болсо керек деп баалайм. Бирок менимче биз андайга барбайбыз. Эгер ачык түрдө сураса деле биз андай жардам бере турган керек болсо бул конфликт жардам бере турган конфликт дагы эмес. Бул Россиянын өзүнүн баштаган агрессивдүү согушу. Азыр Украина бизге агрессия жасап атат дегени бул эми мышыкты деле күлдүрө турган жалган сөз. Ага билбейм ким алданып ошону чын эле айтылган сөз катары кабыл алынышы мүмкүн, мен билбейм. Кызрол ушул жанагы акыркы болуп аткан биз талкуулап кеткен мыйзамдардан баш тартуудан баштап ушундай бир ар кандай сөздөрдүн чыгуусу Кыргызстандагы болуп аткан окуялар Кыргызстандын президенти дагы бир улутчулдукка, национализм эмес, национализмге жакыныраак топ деп баалап келишкен. Себеби дегенде булардын бүт саясий карьерасы эркиндик алынгандан кийин башталган саясий топ болгон. Анан ошол нерседен артка чегинди деп айтсак болобу? Азыркы бийликте турган топтун идеялары артка чегинип кетти деп айтсак болобу? Мен баалашымча азыркы бийлик ошо биринчи күндөн баштап эле өтө прагматиктердин бийлиги болуп келет. Президент Жапаровдун улутчулдугу деле ал өтө прагматикага берилген, прагматикалык негизде калыптанып келген жана ишке ашырылып келаткан улутчулдук. Улутчулдук деген албетте дар эмне деген сөз? Бул деген ошол өз улутуна артыкчылык берген, улут сүйгөн деген түшүнүк негизи. Эми аша чапкан жактары көбүнчө ошондой национализм деп, улутчулдук деп жаман, негативдүү маани берип келет. Өзгөчө ошол Советтер Союзунда интернационализм деп деген идеологиянын астында жашап келгенден кийин улутчулдук деген жаман жок. Ал жалпысын алганда дүйнөлүк түшүнүктө ал кадыресе нормалдуу көрүнүш. Бул эл суверендүү мамлекеттин ошол негизги максаты, негизги баалуулугу ошол өз улутунун максатына, келечегине биринчи ордукту берип кароо. Бирок ал биздин президенттин дагы, жалпы бийликтин дагы өтө прагматикалык бир жагы бар. Бул чөн эле көктүккө алдырып эле улутчул болуп кеткен жок. Керек жерде икемдүүлүктү, керек жерде керек болсо баланс, керек жерде артка чегинип дагы ошол сыяктуу ар кандай аракеттер болуп келет. Бул мыйзам боюнча президенттин колу менен артка кайтарылып жана мен айткандай каржы маселесине такап туруп кайтарылганы менимче так ошондой прагматикалык бир кадам деп баалайм. Анткени азыркы болуп аткан өтө курч саясый талуу маселеде Россия менен ашкере өтө жанагындай ачуулук калдырганды каалабашты окшойт. Кремль менен айтышууну каалаган жок окшойт. Ошондуктан ушул жүйөгө берип президент мыйзамды кайра артка киргизиптир. Тилекке каршы бул каржы маселесинде такаган деле анчейин оңой эмес, анткени ал жерде айтылган сөздөргө караганда эми жакын арада оңдолсо болбой тургандай маселе кылып жиберишиптир. Мен билбейм, мүмкүн мыйзам долбоорун дагы да карап чыгып ошол каржы жагын дагы да тактаса болоттур. Сиз айткандай бул канчалаган талкууланып даярдалып келген маселе негизи. Бул баарысы билет. Анан президенттин алка ошол үстүн билгин өз кызыкчылыктарын керек кээде Кыргызстандын чылыгынан бийигирээк койгондор тилекке каршы бар. Ошо президенттин кулагына шыбырап, тиягынан биягынан өтүп, кандайдыр бир өтө суроо туудурган бизге
ойдамын. Чоң рахмат. Урматтуу көрүүчүлөр, биз бүгүн президент Садыр Жапаров репрессия курмандыктарын актоо боюнча мыйзамын артка кайтаргандыгы жана негизи эле Кыргызстанда болуп аткан ушул Орусияга байланыштуу ар кандай күндөмдөгү окуяларды талкууладык. Бул үчүн бизде конокто саясаттануучу Эмил Жороев болду. Эмил мырза, келип бергениңизге чоң рахмат. Чакырганыңызга. Алып барган мен Перизат Сайыпбурхан, кийинки берүүлөрдөн көрүшкөнчө сак саламатта болуңуздар.